Саламатсызбы? Саламатчылык. Азыркы учурда элдин астынан чыгып жооп бердиңиз да. Элдин талабы бул жерде атамбаев, Бабанов, ошол тууралуу сиздердин суроо берип жооп албай калды. Ошолорго эмне жооп бересиз? Эми мен элдин алдына чыгып болгон чындыкты айттым. Бүгүнкү акыбал кандай болуп атканын айттым. Бардык саясий күчтөргө жолуктук, сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Баягы жалпы бир моментте чогула алган жокпуз, бирок баягы чакырган жерлерине барып кыдырып, почти баарына Атамбаев менен гана жолуккан жокпуз, калганын бардыгы менен Бабанов менен жолугуп чыкканбыз 3 күндүн ичинде. Бардыгы мындай принципи макулдашкандай болуп эле, тынчтык үчүн, эл үчүн дегендей болгон. Анан бүгүн бияка келип ишти баштаганда мен охранамды снимать этип салды, машинамды алып койду, жанымдагы охрананы алып койду дагы. Эмне болду десем, приказ келди деди. Субаналиев отуруп алып приказ берип атыптыр. Субаналиев мыйзамсыз отурат биринчиден. Ал жерге барып приказ бергенге, же болбосо указания бергенге ал укугу жок эч кандай. Анын укугун, анын приказдарын ГКМБнын кызматкерлери аткарганга акысы жок. Милдеттүү эмес. Бул биринчиден. Экинчиден, булар эмнеге мынтип атат десем, мага толук информация келди, WhatsApp'тан келди. Сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөндөрүнүн бардыгы аудиозапистери келди. Форумда Кубат Болотканов жана Калык деген бала экөө 2000 сомдон убадалап атат бака. Берип аткан жок, таратып аткан жок, убадалап атат. 2000 сомдон берилет. Эртең келгиле форумдун алдына чогулгула, саат 1-ге ар жакка ак үйдү көздөй барабыз деп, аянтты көздөйдүп. Таласта болсо Бокоев деген депутат, Кенжебек Бокоев деген. Ал Таласта эл чогултуп жүрөт. Түнү менен Бишкекке чыгабыз, эртең аянтка барабыз деп ар кандай ошондой башаламандыкты уюштуруп, менин ошо премьер-министр болуп калышыма тоскоолдук кылышып, бул жерде ачыгын эле айтайын, Бабановдун мен премьер-министр болом деп мага айтты. Сен отказ бергин, экөөбүз жогорку кеңешке коелу, кайра сессияны депутаттарды чогултуп туруп, анан сен өт, же болбосо мен өтсөм мен өтөйүн. Ушундай кылалы дейт. Эгерде андай кыла турган болсок, анда мен да өтпөйм, ал да өтпөйт, эч ким өтпөйт, кайра эле баягы мыйзамсыз талаага чыгып кетебиз. Кайра мыйзамдуу талаага келе албай калабыз. Мен айтып атам, креслого жабышып олтургам келген жок. Тезинен стабилдүүлүккө келтирели, иштейли, толук кандуу ишке киргизели деп. Мен ушундай максатта кылып аткам, бирок булардын ою такыр башка экен. Эптеп эле креслого барып кучактап эле ошо бир жерге илиниш экен. Мына ушулар эртең ушу дестабилдештиребиз деген пландар бар экен. Мен ошол планды элге ачык айттым. Мына ушул